Бишкектеги Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын ремонту 40% бүттү. Имараттын сырты бүткөрүлүп, эми ичи оңдолот. Учурда жылуулук системасы орнотулуп жатат. Батындагы Орус драма театрын оңдоо долбоору аяктап, жакынкы күндөр иштер башталары пландалууда. Бул тууралуу кененирээк кийинки материалда. Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз драма театрынын актрисасы Альбина Имашева көп уактысын ушул жайда өткөрөт. Ал чыгармачыл жаштарды тарбиялайт. Айтымында сахна сууктугуна карабастан иштешүүдө. Өтө көйгөйлүү маселе бул тендер болот байбы? Тендерден өткөнгө чейин эле биздин убактыбыз кетип атат. Бир жылдан бери мынакей тендердин айынан биздин театр кармалып эрте бүтө турган нерсе ушул жайга чейин жылып отурат. Биз жумушубуздан кармалып атабыз. Имараттын сырты оңдолуп бүттү. Эми ичи жаңыланат. Азыр жылуулук жана муздаткыч системасы орнотулууда. Ремонтко 86 миллион сомдун тегерегиндеги каражат бөлүнгөн. Сырткы иштерине 19 миллион сарпталган. Ал эми ичине 64 миллион сом коротулары пландалууда. Аба менен жылытуу жана жайында салкындатуу системасын алмаштыруу боюнча аябай чоң иш жүрүп атат. Бул өтө чоң каражатты талап кылган жана өтө түйшүктү талап кылган жумуш. Жылытуу системасы өзүңөр билесиңер эми театрдын өзү абдан чоң. Мына ушунча нерсенин баарын кышында жылытып жайында салкын кармап туруш өтө көп баягы каражатты талап кылат экен. Буга чейин президент Сооронбай Жээнбеков Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык жана Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик улуттук орус драма театрларына барган. Мамлекет башчысы эки театрдын имараттарын көрүп чыгып, алардын тез арада капиталдык оңдоп түзөө иштерин жүргүзүү үчүн каржылоону тездетиш керектигин белгилеген. Ошонун негизинде маданий мекемелер оңдолуп, Кыргыз улуттук драма театрынан сырткары Чыңгыз Айтматов атындагы орус драма театрын оңдоо үчүн долбоордун сметасы даярдалып бүттү. Жакында ремонт башталары мерчимделүүдө. 2020 жылга дагы бир канча пландарды киргизгенбиз. 2019 жылдын жыйынтыгы менен дагы Ош драма театрын бүткөрүп алдык. Ал жерде дагы жакшы бир ремонттон өткөрдүк десек болот. Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин билдирүүсүндө адистер театрдын азыркы абалы жана анын алгачкы турпатын карап туруп оңдоо боюнча чечим кабыл алышат. Ошондой эле тегерегинде мыйзамсыз курулган объектилерди алып салуу жана театр кызматкерлерине керектүү шартты түзүп берүү маселеси каралып жатат. Жанагы соода же болбосо тамак аш жайларынын баардыгы алынат. Анын ордуна мурда кандай болсо ошол театрдын абалы келтирилет дагы, анан ичинин баардыгы бүгүнкү күндө ремонттон өткөрүлөт. План боюнча 2020 жылга Бакен Кыдыкеев атындагы Жаштар театры, Гапарайтиев атындагы Көркөм сүрөт искусство музей оңдолуусу күтүлүүдө. Мындан сырткары Жангазиев атындагы Курчак театры жана Бабур атындагы Ош мамлекеттик академиялык өзбек музыкалуу драма театры көңүл сыртында калбайт. Өткөн жылы бир катар маданий мекемелери оңдолгон. Анын ичинен Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясы, Кыргыз улуттук опера жана балет театры жана Ош улуттук драма театры бүткөрүлгөн. Айнура Жанышева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.